Жырабай өзүң жап, өзүң ошо арка жагыңа жеткирип ком жырып деди. Нурайым Калелова аны Ак Буура милиция бөлүмүнө караган Амир Темир шаардык милиция бөлүмчөсүнүн жетекчиси Болот Алибеков ишинде отурганда сөгүп кеткенин айтып жатат. Өзү Амир Темир муниципалдык аймактык башкармалыгынын кызматкери. Айтымында 18 мартта ишенбиликтен келгенде кийген кийимине асылып акырында жаман сөздөр менен сөгүп кеткен. Биз кийин келгенибиз субботник болгон. Siz antip sülüyünüz dedim. Desem sen bulcura uzun bar kabinetine girip geçti dedi. Degenden Bolot aka siz antip özünüzün uçuskoylarınızga sülüyüsüz. Mağa antip sülüyün okuğunuz yok sizin desem. Men sağa daha bir yol aittim bulcura uzun bar girip get dedi. Anan siz antip niye mağa anday sülü otası da orman turdum. Tur, buğa çeyin siz de için anan cinim gelip anan sen sirip öttüm. Nege sen men andaydı otasın desem. Бул жырабай өзүң жап, өзүң ошо арка жагыңа жеткирип ком жырып деди. Окуя болгон жерде аталган мекеменин көпчүлүк кызматкерлери болгон. Ортодо келишпестик болгонун, милициянын ыплас сөздү айтканын кызматкерлер да тастыктады. Ошо азыңы жер нама жыртып коем деди. А потом мен туруп айттым, мен болот окаял киши менен дагы тең келесип кетем и все. Здесь башка сөз болгон жок. Я болот аке менен чай ичип жүрүп сүйлөшкөнмүн, например, я ему плохого не желаю, и ей, да? Я что было, то и говорю. Нурайым Калелова жетекчи менен бир жаман сөз укпай иштеп, сырттан келген адамдан жаман сөз укканыма арданам дейт. Аны сөккөн учурда жетекчиси да жанында болгон экен. Болотбек, бул жерге келип бүгүн жумуш убакты, силер байкында жүрөсүздөр го дегенде, кичине сөз да тамашалаштырып эле бул жерде söz mü söz bayağı Nuray Milan açışa geçti. Ama biz artık yok anlayamayız. Siz en formadan cüresiz. Abi bizde işembirlik bol tat. Bugün cümüş günü bolsa daha gıma mekan. Bir de bizde işembirlik var. Üç aile şeyim. Uşum için iş al bar tavuz dedi. Ama Nuray Milan söz açıp gitken de ben kabinetki kirip kayra çıkan da. Yani biz uşulda kebirki sözler bulup al sözlerimi ukupay kaldım. Жаман сөз айтканын ичкериге кирип кетип укпай калдым деген жетекчи башка кызматкерлерден окуя жөнүндө сураганын айтты. Кийин Болот Алибековго бир нече ирет кызматкеринен кечирим сурап коюшунда эскерткенмин деп жатат. Эми шеф айта албайбыз да деп койду да, мен аң ойлонсун аш болду окшойт деп калдым да. 3-4 жолу көчөдө дагы айттым, кечирим сурап кой. Мен сотрудникем эртең дедим, бул мага керек, мен сен менен иштеше албайм дедим, бул менен иштешем дедим. Биз өзүм бирок кечирим сурап дедим, бул кызыбыз жакшы кыз, эми тем более дедим, жакшы жерде аткарып атат дедим. Нурайым Калелованын билдиришинче арыз жазылгандан кийин анын ишин эч ким караган эмес, өзү мартынан ээрчип жүрөм деп нааразы. Кайра эле Ак Буура милиция бөлүмүнө өткөрүп бериптир, аларга ишенбейм дейт. Ал эми шаардык милициянын басма сөз катчысы 10-апрелде ишти башкармалык өзү карай баштады таганын билдирди. Өкөттүн бири-бири дооматтарды коюп атышат. Ал эми ким кайсы тарап чын, кайсы тарап жалган экенин так билиш үчүн көзмө-көз кездештирип туруп этикалык комиссиясы айтып атпаймынбы, ушу өзүнүн отурумун жүргүзөт. Ушул учурда анан белгилүү болот да, кайсы тарап канчалык деңгээлде бул жерде жөнөкөй этикалык нормаларын бузгандыгычы. Ошого жараша тиешелүү чараларды көрөбүз. Шаардык ички иштер башкармалыгынын позициясы да ушундай. Биз өзүн эгерде кызматкер тарабынан кандайдыр бир жүрүм турум эрежелерин бузган болсо, этикалык нормаларды бузган болсо, ага ошо биздин ички тартиптин негизинде тиешелүү чаралар көрүлөт. Бул окуя боюнча Болот Алибеков камерага сүйлөп берүүдөн карманды, бирок чырды Нурайым Калелова өзү баштаган. Кийген кийимиме асылып уят сөздү биринчи айтты деп жатат. Ошондой эле сөкпөгөнүн билдирип баары курулай доомат дейт. Зыягүл Болот кызы Азам Бузуриков, бейтарап Ош шаары. Ош шаарынын Курманжандатка көчөсүндөгү 3-кабаттуу үйлөр бузулуп жатат. Эшик терезелерин чыгарып жарандар имаратты бошотууда. Анын ордуна 6-кабаттуу үйдүн түшүшү болжолдонууда, бирок бул жай Сулайман тоонун буфердик аймагына кирет. Курманжандатка 266-264 даректеринде жайгашкан авариялык абалдагы үйдүн жашоочулары батирлерди бошоткон. Бул жайга 6-кабаттуу үй салуу боюнча Ош регионалдык шаар куруу жана архитектура башкармалыгына кайрылышкан. Аларга үйдүн болжолдуу долбоорун алып келишкен. Учурда үй салууга уруксат бериле элек. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул Сулайман тоонун буфердик аймагына киргендиктен биз атайын ошо Бишкекте Минкультура деген өкүлчүлүк бар. Ошол жакка атайын сурамжылоо катын жөнөткөнбүз. Ал жактан азыр бизге акыркы баягындай жооп келе элек.
алардын жообуна карап, андан кийинки иш аракеттер алып барылат. Авариялык үйдүн жашоочулары Жеңиш строй компаниясы менен сүйлөшкөн, аларга эски үйүнүн ордуна жаңы үй берүүнү макулдашыптыр. Компаниянын директору Абдумиталип Айдаров 6 кабат турак жай куруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат дейт. Эскертсек, учурда бузулуп жаткан шаардын борбордук бөлүгүндөгү көп кабаттуу үйлөр 3 кабаттан турат. Азырынча 4 кабатты пландап кетипбиз. Анан да 2 этаж сүйлөшүүлөр болуп атат. Буйруса чечилип калса 6 этаж курабыз, болбосо 4 этаж курабыз. Ошо нормаларды сактап курулуш кылабыз. Ал жерге ошол жерде жашоочуларга ылайыктуу батир кылабыз, калганын коммерческий кылабыз да. Сулайманто улуттук тарыхый археологиялык музей комплексинин директорунун милдетин убактылуу аткарып жаткан Хайрулла Ибайдуллаев буга чейин курулуш компания менен сүйлөшүү болгонун билдирди. Ал көп кабаттуу үй салына берсин, бирок эрежеге каршы келбеши керек дейт. Ошол окумуштуулардын изилдөөлөрдүн натыйжасында бул Сулайманто баяртадан бери Улуу Жибек жолунда маяк катары кызмат кылып келген. Сулаймантону көргөндө, демек Ош шаарына биз келип калдык деген менен ролду аткарган. Ошондуктан ошол биздин жергиликтүү ошо мезгилдеги эл аралык эксперттердин окумуштуулардын жыйынтыгы боюнча демек Сулайманто чыгыштан, түндүктөн, түшүктөн алыстан көрүнүп туруш керек шаардын символу катары деп өздөрү койгон дагы ошо талаптарды, сунуштарды ЮНЕСКО бекиткен, макул болуп кабыл алган. Анан биз эми ошолорго баш ийип ошо сакташыбыз керек. Буфердик зонага 4 кабаттан бийик имарат курууга мүмкүн эмес. Деген менен буфердик аймакта эрежеге каршы салынган 3 көп кабаттуу үй бар. Алар менен сот процесси жүрүп жатыптыр. Анын бири Эмаком курулуш компаниясынын үйү. Анын мыйзамсыз экендиги буга чейин бир канча жолу айтылган. Бирок жарандар анын ичине кирип жашап жатышат. Жарандык активисттер компаниялар үйдү салууда тийиштүү тараптарга акча берип, же сүйлөшүүлөр аркылуу жумуш кыла беришет дейт. Бирок маданият министрлигинде же жанагы комитет ошол отдел ошол неме мурастарды караган, тарыхый объектилерди караган отдел көбүнчө эле ошол уруксат кагаздарын акчага сатып эле мындай оңго солго бере берет да кагаздардычы. Ошон үчүн ал соттошуп аткан строительный компаниялардын үстүндө чоң чоң бийикте отурган адамдардын башы көрүнүп атат да. Же болбосо ошол УПГга аралашкан адамдардын башы көрүнүп атат. Ошол себептен дагы бул чырлар, буферный зонадагы чырлар аягына чыкпайт, аягына чыкпай келет канча жылдан бери. Аны прокуратура дагы тескебейт, же болбосо ошол экотехинспекцияга да тескеш керек да, же экотехинспекция тескебейт. ЮНЕСКО, всемирное наследие ЮНЕСКО. Дүйнө боюнча 3 канат тоо ЮНЕСКОго кирген. Алар Жапонияда, Непалда жана Оштогу Сулайманто. Эгер биз ЮНЕСКОнун талабын аткарбай, көп кабаттуу үй курсак, тизмеден чыгып калышыбыз толук мүмкүн. Буга чейин бизге эскертүү берген. Эгерде биз ЮНЕСКОдан чыксак, кантип туристтик жолдун провайдери боло алат элек? Как мы сейчас себя позиционируем? Если мы это утратим? Сулаймантонун 134,7 гектар корук аймагы бар. Андан сырткары буфердик зонага 5000 гектар жер кирип, чыгыштан Акбура дарыясы, түштүктөн Абдыкадыров көчөсү, түндүк батыш тарабынан Кызылкыштак айыл өкмөтү кошулган. Нургелди Каныөгулу, Асылбек Турдалиев, Бейтарап, Ош шаары.